Урматтуу телегөрүүчүлөр, Таңкы Лайф өз программасын, өз көрсөтүүсүн улантмакчы. Жогоруда айтып өткөндөй эле, мынакей азыр бизге атайын адис келип отурат, дарыгерлердин кеңеши рубрикасынын алкагында биз бүгүн өспүрүмдөр менен эне атанын ортосундагы байланыш, бири бирине болгон мамиле тууралуу сөз козгомокчубуз. Чындыгында эле акыркы мезгилде бул өтө чоң маселени жана көйгөйдү жаратып турган учур. Анда эмесе сиздерди бүгүнкү биздин коногубуз менен тааныштырып өтөйүн. Рысбекова Алтын Рысбековна, психолог, студиясы кош келиптир. Саламатсызбы, кутман таң. Саламатчылык. Таңыңыз жакшы эле башталдыбы? Жакшы башталды. Жакшы маанайда башталды. Жакшы маанайда болсо жакшы. Анда келиңиз ушул өспүрүм жана эне атанын ортосундагы мамиле деп атабыз, байланыш. Эмнеден кандай учурларда, негизи эле кандай багытта жүрүш керек да, туура. Эне ата менен тарбия деген сөз да бул. Тарбияда тарбия азыркы акыркы бир 5-6 жылда ушу эне ата менен баланын ортосунда мына көп проблема десем, бири бирин түшүнбөйт да. Балдар эне атасын түшүнбөйт, эне атасы балдарын түшүнбөйт. Эмнеге ушундай болуп атат? Психолог мага как психолог катары консультация кайрылышат, келишет. Эмне кылам, ушундай болуп калды, ушундай болуп калды. Жап жашынакай эле бала болчу, тилимди угат эле, айтканды кылат эле дейт. Анан кийин эне атага мен мындай суроо берем да. Сизге кандай өтө ыңгайлуу болсо керек, балаңыз сиздин кичинекей жашыңыздан мына 9 жаштан 10 жаштан сөзүңүздү угуп, анан ошо үчүн 30 жашка чейин сөзүңүздү угуш керекпи? Ал баланын өзүмдүн мен деген личность болуш керек. 12-13 жашта жана физиологиялык өзгөрүштөр болот. Көрүп атасыз го балдарды, бою бизден узун, туфли 41-42 размер. Анан кийин балдарды өзү түшүнбөйт да, эмне болуп атканын, организм эмне болуп атканын. Мышление детское, а физиологиясы башкача. Ошондой переходный периодда балдар мындай көз каранды эмес болгонго аракет кылышат, а эне аталар аны түшүнбөйт. Баягыдай эле башкарып, анан кийин сүйлөшкөндө дагы көп эне ата мындай жакшы туура сүйлөшө албайт да. Экөөнүн бала менен эне атанын ортосун баарлашуу жанагындай эле жооп суроо болуп калат да. Мектепке бардыңбы? Бардым. Сабакты кылдыңбы? Мусорду чыгардыңбы? Полду жуудуңбу? Идишти жуудуңбу? Болду. 10 минут, 15 минут көп болсо сүйлөшөт. А кандай багытта демек? Бала үчүн, да, бала үчүн мындай именно вот переходный период, эне ата авторитет болуш керек. Авторитет. Анан кийин кичинекейинен баштап ушу авторитет болгон мезгил өткөрүп жиберсе, уже эркек балагабы, кызгабы, эркек балага атасы дос катары болуш керек, ишениш керек. Эмне үчүн ушу переходный периодтагы балдар, эшиктеги балдар көбүрөөк угат? Эне аталар авторитет эмес да. Алар эшиктеги эшмат, нурмат, айтканы сөзү туура. Анан кийин азыр дагы гаджет деген толуп кетти биздин жашообузда. Биздин балдар бир жагынан бат мындай мышлениесин өзгөрүп чоң болуп атат. Жанагы эмеден социалдык тармактардан ажырашууларды, адам өлтүргөндү, жанагы ар кандай чоңдор мындай көтөрө албаган проблемаларды балдар дагы интернет катары көрүп атат. Бир жагынан алар чоң элек мышлениеси жете элек, токтой элек. Анан кийин биздин балдарга өтө кыйын болуп атат. Ушундай маалымат көп. Анан кийин жанагындай гаджеттерге байланышып, анан кийин блогерлерге көп ишенип, ошо эне атасына караганда ошо блогерлерге көп ишенет. Азыр жана бьюти блогер, детский блогер дегенде аябай тиги обороттору көп, подписчиктери көп, акча табышат. Ошолордун сөзүн угуп, эне атанын сөзүн укпай калган. Анан кийин биз эне ата сүйлөшкөндө дагы мындай туура эмес сүйлөшүп, мындай балдарды обесценивание кылып койсо, койчу, ушул дагы көйгөйбү? Бала үчүн, допустим, кыз балага бетине мындай бир прыщик чыгып калса, кыз бала үчүн өзүнчө бир трагедия да. Энеси болсо эмне болмок эле, эчтеке болбойт, биз деле жүргөнбүз, биз деле минтип чоңойгонбуз деп айтып, биз ойлойбуз, биз балдарга ушундай баарлашуу менен жардам беребиз деп, жардам бербей эле кайта аларды чөктүрүп жиберебиз да. Анан кийин переходный периодтун балдардын мындай баарлашуу, мындай бир методика же мындай дарысы жок, лечениясы жок, ошону мындай
надо пережить этот период, да? Она на индивидуальный был сорек, ар бир баланыкы, ушул биз айтып индивидуальный болот, толук семьяда чоңойгон баланыкы башкача болот. Азыр болсо жана мама одиночка дегендер чоңоюп көбөйүп кетпедиби? Өзүм үчүн төрөгөм дейт да баланы. Өзүм үчүн төрөгөм, атасын, может быть, даже атын билбейт, айткысын келбейт. Андай балдар еще больше уязвимые, да? Вот они считают себя неполноценными детьми. Энатасы бүгүн күндө мигрант болуп жет мамлекетте туугандарын колунда өсүп чоңойткан өспүрүмдөр бар. Андай толтура да, анын тиги тайкеси уруп койгон, машинеге сүйрөп кеткен, эсиңизде барбы, жана телевизия, соц тармактарга чыгарган да. Бул чоң маселе, ал маселени кандай кылып чечиш керек билбейм мен да. Айтсаңыз, негизи ушул сиз айтып өттүңүз да, мамилелерди сүйлөшүп атпайбы, ата-эненин бала менен да жалпы. Демек, эната балдарынын менен кандай мааниде сүйлөш керек, алдап сүйлөш керекпи, барктап сүйлөш керекпи, көтөрүп, көкөлөп сүйлөш керекпи, кандай мамиле түзүш керек? Балдар барктап сүйлөш керек, анан балага кыйкырбаш керек. Мондай агрессивный жесттер менен мен сага канча жолу айтам, сен мээң жок, тиги бу дегенде биз мындай чыдабай кетебиз да, нерв бошошуп калган, бардыгыбыз жумуштабыз, келебиз, кетебиз, өзүбүздүн проблемабыз толтура. Бирок ошол кээбирде биз ушул балдарга өзүбүздүн мындай агрессиябызды төгүп салабыз да. Жумушта проблема болуп атабы, тиги начальнигиңе айта албайсың, башкага айта албайсың, келип анан кийин күйөөлөрү аялдарына проблемасын төгүп урушат. Кээбири аялдарына сен мындайсың, тигиндейсиң, элдердин эркектери мындай кылат, тигиндей кылат деп кечинде келгенде ызычу болуп, жумуштагыны жумушта калтырып кетиш керек. Үй бүлөгө келгенде башка маанай менен келиш керек. Анан бала менен мындай нормальным, ровным языком надо разговаривать, да? Сыйлап, сен кантип ойлойсуң, эмне дейсиң, биз мындай кылсак кандай болот? Бала менен кеңешип, его надо как личность воспринимать, да? Ошондо бала дагы, мени угат экен, мен киши экенмин, мен чоңоюп калыптырмын деп мындай алдагы ойлонуп калат. Өткөн мезгил негизи эле физиологиялык. Канча убакытка канча убакыт жүрөт, же болбосо ар бир өспүрүмдүкү ар кандай болобу, кыз баланыкы, эркек баланыкы? Азыр болсо переходный период деген жашарып атат деп айтсам болот. Мурун 13 жаштан башталат деп айтат элек, 13 жаштан 16 жашка деп. Азыр уже 10 жаштан баштап, 11 жаштан баштап уже переходный период ушул мезгилге бала келип калат да. 16 жашка чейин болот. 16 жаштан кийин уже акыл эси кирип токтоп, анан кийин өзү эстеп калат, мен мындай кылып турмун, тигиндей кылып турмун, я такой был молодой, глупый, непонятный деп өздөрү эстеп күлүп калышат да. Ушу эната чыдап, ушу 3-4 жылды ошо бала менен этот период надо вместе перепрожить. Туура айтасыз, себеби психологиялык жагынан бул физиологиялык организм өзгөрүлүп атат, ошол себептен акыркы мезгилде мына өтө өкүнүчтүү көптөгөн окуяларга кездешип атасыз. Сиз көз айтып аткан ушу өспүрүмдөрдүн ортосунда ушул өткөл мезгилдеги физиологиялык учурларда кездешип атат да. Бала өзү түшүнбөйт да, өзү бою өскөн, күскүгө карайт, өзүнө жакпайт, колу узун, буту узун, бир кызыкча көрүнөт да өзүнө. Анан кийин мен киммин деген суроо башталат. Мен эмнеге бул жашоого келдим, эмне кылышым керек деп. Анан азыр дагы айтышат, биз жаш маалыбызда андай переходный период жок болчу, азыркы балдар эле өздөрүнчө ушундай кыйын болуп атат, кутуруп атат, жегени бар, ичкени бар деп ушундай сөз болот да. Анан кийин мен азыр эстейм, мурун ошо совет маалында согуштан кийинки жылдарда уже 12-де, 13-де, 14-дөгү балдар жана раффак деп окууну бүтүп уже жумушка чыгып кетет эле. Өздөрүн мындай өзү калыптанган личность болуп өзүн мындай чоң адам сезет эле да. Азыр 16-дагы балдар кимиси иштейт? Иштебейт. Мектепте эле окуйт, азыр даже окууну 11 жыл кылбай 12 жыл койду. Ошо окуй берет, окуй берет, эми 16 жашта нету никакой самостоятельности. Кээ бир балдар айтат, мен иштейт элем десе эне-аталары уруксат бербейт. Сага эмне жетишпейт, сен бузуласың, анан тияка кетесиң, бияка кетесиң. Биздин балдар каякта иштеши мүмкүн, кафеде иштейт, официант болот, курьер болот. Анан кийин көп эне-аталар келип, Алтынбековна, балам иштейм деп атат. Иштейсиң сонунго, ушундай маанай менен иштейм десе, лидер боло турган бала кичинекейин баштап акчаны ойлоп иштеп, даже эне атасы берген акчаны ушунун баарын тең жок кылбай, ошону чогултуп, экономдоп кылып, акчанын кантип табыларын билишет, кичинекейинен баркын баасын билет. Баркын билет.
Жанагындай эн аталар, ну, самодостаточный, обеспеченный адамдар мындай жөн эле балдарга без ограничения да акча берип коет да, без ограничения. Ал да туура эмес да. Биз балдарыбызды баардыгыбыз жакшы көрөбүз, сиз да жакшы көрөсүз, мен да жакшы көрөм. Бирок без контролдо акчаны берип коюп билгенди кыл, мен ушундай жашоого жеткен эмесмин, мен кичинекейимде мындай тоюп колбаса жеген эмесмин дегендери да бар да. Эми ал заман менен азыркы заман салыштырып болбойт, сиз айтып аткандай 21-чи кылым глобалдаштыруу, цифровизация мезгилинде жашап атабыз. Балдарды сыйлаш керек, балдарды түшүнүш керек, алар менен кыйкырбай, отурбай, отуруп жашынакай жакшы маанай да. Бала, мен түшүнүп атам, кыйналып атасың, мага ишенип айтып кой, мен сага жардам берейин. Анан такыр эле мен сага жардам бере албасам, анда психологко баралы, экөөбүз мен сен мененмин деп айтыш керек да. Переходный период проблема не только подростка. Бул үй бүлөдөгү болгон проблема. Үй бүлөдө ошону чечиш керек. Анан кийин ортодо үй бүлөдө дагы жанжал башталат да. Аталары айтат энесине, сен туура эмес тарбия кылгансың. Аял айтат, сен эркек болуп сен караган эмессиң баланы деп. Үй бүлөдө дагы ортодон мындай жанжалдар көп болуп, мындай түшүнбөстүк көп болот да. Азыр теле көрүүчүлөрдүн кечиресиздер. Суроо келиптир 223 менен аяктаган. Саламатсыздарбы, жакшы теманы көтөрүп турсуздар. Бүгүнкү күндө чындыгында өтө оор маселе болуп атат. Үй бүлө менен атанын, кыздын, апанын, баланын бири бири менен болгон мамилеси. Мен атамын, мага кыздарым жакын. Бирок балам менден алысыраак. Менен эмнени айтсак болот? Мага балам таарынып жүрөбү дейт. То есть түшүнүктүү болду окшойт. Түшүнүктүү. Негизи кыздар атасына жакшы болот. Негизи эле. Жакын болот. Анан кийин бул эмнеге баласы алыс болот, баласына башкача мамиле кылат да. Кыздарын аяйт. Азыр менин үйүмдө жашап атат, эртең эле турмушка чыгып кетип калат деп кыздарды көбүрөөк папа сезет да. Ата бала туура айтасыз. Ата кызына баланы, эркек баланы болсо сен эркексиң, сен чыдашың керек, сен ыйлабашың керек, сен мындай кылышың керек деп мындай мамилеси башкача болот. Ошон үчүн азыр айтат элем, вот пользуясь случаем да, могу декабрда мен ушу эн аталарга бекер семинар өткөрөт элем да. Жакшы. Ошо именно ошо бала менен бала менен эн атасы менен ортосунда вот проблема переходного периода. Ошо инстаграмда менин атымды таап туруп, пусть подписываются, анан карап турса, мен бүгүн өзүм жардамчы кызыма айттым, ошо наркы жумада офисте бекер өткөрүп берем. Жаңы жылдык белек болсун мен үчүн. Инстаграмдагы дарегиңиз кандай? Адресиңиз? Чуйский проспект 127. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей эн аталар боюнча өспүрүм балдардын ортосундагы мамиле боюнча урматтуу Алтын Рысбековна жакында бекер сиздер үчүн чындыгында өтө маанилүү. Ооба, маселеңиздерге жардам берүү боюнча жолугушуу өткөрөт экен. Катышып ошол жерден инстаграм баракчамды таап туруп ошол жерден карап турсун, стористерге, постторго чыгарып турабыз. Андан дагы суроо келиптир. Биздин кошунабыз эн атасы менен күн сайын уруша беришет, балдарын мага жалко дейт. Ошолордун балдарын кандай тарбиялап өсүп чыгат билбейм. Эн атасына жардам керек, сизге окшогон психологтордон дептир да. Эн атасы кайрылса жардам беребиз да. Анан кийин аны кандай кылып жардам беребиз, эл суранбаса. Жана психологтордун бизде бир жакшы сөзүбүз бар. Кээбирлер келип айтат да, менин сиңдиме психологтун жардамы керек. Сиңдим мага кайрылсын, өзү мага жазсын. Жок, эже мен эптеп алып келсем, анан кийин сөз сүйлөшүп бербейсизби? Я говорю, билесиңби, буну эмне дейт психологтор? Причини добро деп айтат. Болбойт андай. Өзү жазыш керек, кайрылсын, жардам беребиз. Атамдын инисинин балдары менин колумда, баары эле сиздер айтып аткандай эмес, мен аябай жакшы карап багам, эн атасынан да жакшы тарбиялап атам деп. Кошулабыз абдан жакшы анда. Биз баягы туура айтат, көбү баарын эле айта бербейбиз, бүт эле үй бүлөлөрдө мындай ушундай көйгөйлөр кездешет деп. Сизге окшогон чындыгында баягы бир туугандардын балдарын жакшы карап аткан үй бүлөлөр да бар. Бар, бар. Бардыгы эле проблема эмес да, бар да түшүнүп турган семьялар бар. Бирок арабызда коомдо бүгүнкү күндө урматтуу биздин алтын эжебиз айтып аткандай эле бул көйгөй көбүрөөк кездешип келет. Өзгөчө ушул өткөл учурдагы балдардын физиологиялык учурлары. Убактыбыз акырындап 2 минут эле убактыбыз калды сизге. Эрки микрофон берейин, көрүп аткан телекөрүүчүлөргө кайрылууңуз болсо айтып кетсеңиз болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, силерди өзүмдүн жанагы бекер семинарыма чакырат элем. Сиз үчүн бул жаңы жылдын астында белек болсун. Инстаграм баракчамды таап туруп, алтын.рысбекова карап
жанагы маалыматты карап туруңуздар, сториске маалыматты чыгарабыз, постко маалыматты чыгарабыз. Анан кийин дагы эмне деп айтат элем, балаңызды түшүнүш үчүн, балаңызды сыйлап, балаңыз менен кыйкырбай, өкүрбөй отуруп, аны мындай чоң киши сыяктуу эсептеп, аны менен сүйлөшсөңүз, көп көйгөйлөр чечилет деп мен ойлойм. Рахмат, мен ойлойм, бул бүгүнкү интервьюсу ушуну менен эле токтоп калбайт, кийинки жумада да сизди күтөбүз, себеби сизге окшогон психологтор менен айтып сүйлөшчү, маселелерди көтөрчү көйгөйлөр бизде бүгүнкү күндө өтө эле көп коомдо. Убактыңызды бөлүп келгениңизге ыраазычылык, кутман таң, ишиңизге ийгилик. Урматтуу эле көрүүчүлөр, ушуну менен чындыгында эле биздин убактыбыз акырындап соңуна келип калды. Ушул акыркы туура 120 минута биз менен чогулуңуздарга ыраазычылык билдиремин. Бүгүн 24-ноябрь иш күнү, жума. Демек жума мубарек болсун демекчибиз. Алдыга койгон бүгүнкү иш күндөрүңүздөр, ийгиликтүү максаттарыңыздар орундалып, кийинки жумада көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар.